Gündün manili canlılıklarımın tüz efirde sentyabrdan bugün programması stüdyoda Menjimur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanış olınızdar. Кыйноолорго каршы улуттук борбору парламенттеги Атамекен фракциясынын лидери депутат Өмүрбек Текебаевдин абактагы абалы менен таанышып чыгууну көздөп жатышат. Базар коргондо нааразы болгон эл Текебаевдин боштондукка чыгышын талап кылып, күнү-түнү суукка карабай турушат. Бүгүн аларга Ош, Алай, Өзгөн, Баткенден келип кошулушта. Өмүрбек Текебаев авиакырсыкка кабылган жүктүн ээси тууралуу жарыяланган маалыматтар далилдүү экенин айтты. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун кабыл алынгандыгына 25 жыл толду. Учурунда зор эмгекти талап кылган желектин жаралуу тарыхынан бүгүн программасында биле аласыздар. Кыргыз Россиялык өнүгүү фонду Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы соода алакалардын өнүгүшүнө тоскоолдук жаратып жатат. Аталган фонд жардам көрсөтпөсөн эле пайда табуунун амалын көрүүдө. Бул тууралуу бүгүн өнүгүү прогресс фракциясынын отурумунда эл өкүлү Зиядин Жамалжанов көтөрүп чыкты. Бүгүн аталган фракция өкмөттүн жазгы талаа иштерине болгон даярдыгын жана аймактарда МТС-терди ачуу туурасында буйругун талкуулап, начар деген баасын беришти. Фракциянын отурумунан кабарчыбыздын материалы. Өнүгүү прогресс фракциясы бүгүнкү отурумунда өкмөттүн жазгы талаа жумуштарына болгон даярдыгын жана аймактарда МТС-терди ачуу туурасында өкмөттүн буйругунун аткарылышын талкуулады. Анда ушул күнгө чейин 86 айыл өкмөтүнүн МТС-терди ачуу туурасында арыздар келип түшүп, бирок ал кечеңдеп жаткандыгы айтылды. Жыйынга келген өкмөттүн мүчөлөрү айыл өкмөттөрүндө МТС-терди ачууда каражат маселеси көйгөйдү жаратып жаткандыгын жүйөгө келтиришти. Тийиштүү каражаттар ушул техника алууга, МТС-терди уюштурууга бөлүнбөй жатат. Айыл банк аркылуу кредит алууда дыйкандарга эң алгач күрөө маселеси дагы көйгөйдү жаратып жаткандыгы айтылды. Кайра эгер өздөрүнүн өздүк салымы болсо, алар эмне үчүн күрөө сурайт? Ошол техника өзү залог болот деген шарт бар эмес беле? Айыл өкмөттүн карамагындагы курулуштарды күрөө койгондо, булар абдан катуу талап койду. Чындыгында ошол ар бир курулуштун ээси аныктаган правоустановочный документ деп коет экен, же болбосо мисалы үчүн ошол кайсыл убакта курулса ошол ким ээлик кылат, ким тарабынан заказ берип курулган ушуга чейинки документтерди требует этишти. Ал эми эл өкүлү Зиядин Жамалдинов Кыргыз Россиялык өнүгүү фонду Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы соода алакалардын өнүгүшүнө тоскоолдук жаратып жаткандыгын айтты. Аталган фонд жардам көрсөтпөстөн эле тескерисинче пайда табуунун амалын көрүп жатат. Силердин максатыңар азыр ошол фонддун акчасынын айландыруу акча табыш болуп атпайбы максатыңарчы? Мында калган акчаңарды депозитке коюп, ал жактан акча түшүрөбүз деп депозитке коюп салгансыңар мүмкүндө. Ал эми эл өкүлдөрү 500 миллион доллар уставтык капиталы бар Кыргыз Россиялык өнүктүрүү фонду ушул күнгө чейин болгону 202 миллион долларын гана иштеткенин сындап чыгышты. Берилген 500 миллион доллар канча мүнөткө берилген? Бул мөөнөтү жок, бул баягы төлөккө берилген каражат. 3 жылдан бери биз 202 миллион өндүрсөк, анда калганда шашпай 10 жылды эле узарып жиберсек болот экен демек, э? Бүгүнкүндө өкмөт МТС-терди ачууда шашпай жатат. Ал эми дотацияда турган айрым айыл өкмөттөрү МТС-тер ачылса, эбак эле өзүн өзү каржылаганга өтмөк эле дешет эл өкүлдөрү. Улакол айыл өкмөт деген бар Тоң районунда. Бул дотациядагы айыл өкмөт. Дотациядагы айыл өкмөт. Ошол айыл өкмөттүн башчысы келип, биз өлкөбүз чогуу бизнес план жаздык. Эгер де бул МТС ачылса, сен дотациядан чыга аласың десем, бир жылдын ичинде мен чыгып кетем деп атат. МТС-тердин ачылышы менен айрым айыл өкмөттөрү карыздарын толук жабып, киреше таап жаткандыгы айтылды. Таласта, мына Казыбек, Нарын, Атбашыда МТС-тер ачылды. Ошолордун экономикалык абалы кандай болду? Жакшырдыбы? Бир 3-4 айдын ичинде эле ошол текшерүүлөрдүн алдында 500 000 сомго чейин акча чогултушту. Эгер 86 айыл өкмөтүндө толугу менен МТС-тер ачылганда өлкөнүн ички дүң продукциянын көлөмү дагы өсмөк. Азыр эң негизги мына 86 айыл өкмөттүн заявкасы бар. Бардыгында бир эле айыл өкмөт, мына Күнчыгыш айыл өкмөтү Тоң районунда. Зорго бул 2016 жылды бир эле айыл өкмөттү мына мынтектен токтом негизинде бир эле айыл өкмөттү ачтык. Ошентип өнүгүү прогресс фракциясынын бүгүнкү отурумунда депутаттар өкмөттүн жазгы талаа иштерине болгон даярдыгы жана аймактарда МТС-терди ачуу туурасында буйругунун аткарылышына начар деген баа беришип, региондордо МТС-терди ачууну тездетүүнү өкмөттөн талап кылышты.
Жогорку кеңештин депутаттары өлкө үчүн маанилүү болгон тышкы миграция жөнүндөгү мыйзамды колдобой коюшту. Документтин авторлорунун бири, Өнүгү Прогресс фракциясынан депутат Зиядин Жамалдиновдун билдиришинче, документте четелдиктердин Кыргызстанда иштөөсүнө уруксат берүү тартиби камтылган. Былтыр өкмөт четелдиктерге 14900 квота бекиткен. Тешерүү токтом 2006 жылдан бери өзгөргөн эмес. Жылына четелдиктерге жумушка уруксат берүүдөн казынага 50 миллион сом акча түшөт. Мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдө уруксат берүү жараянынын баасы да көтөрүлгөн болчу. Мурда 2-4 миң сом болсо, азыр аны 40 миңге чейин жогорулатууну өкмөткө сунуштаган. Эгер баа кымбаттаса, бир четинен бюджетке кошумча акча түшмөк. Экинчи жагынан бул жактагы четелдиктер тез көйгө алынып тартипке салынмак дейт эл өкүлү Зиядин Жамалдинов. Азыр эски мыйзам боюнча бул 2006 жылы кабыл алынган эле, ошондо жылына ар бири жылына пошлина төлөнөт да, бизден уруксат алганы үчүн жумушка. Анын баасы 2000 сомдон 4000 сомго чейин экен да. Анан эми андан 2006 жылдан бери азыр 17 жыл болуп атат, 11 жыл өтүптүр. Бирок эч өкмөт бул тарапка кызыктар болгон эмес, көтөргөн эмес. Андан кийин биз ушул депутаттар ушул өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздөн пайдаланып ушул мыйзам жаздык эле. Биз ушул сумманы ошол чет элдин жарандары 40 миңден жогору төлөсүн деп мыйзам киргиздик эле да. Бүгүнкү күндө ошол квота негизинде 50 миллион эле акча каражат түшөт экен бюджеткечи. Эгерде биздин мыйзам өтүп калганда бюджетке 500 миллион акча каражат түшөт эле. Мына бүгүнкү күндө бюджетте каражат тартыш болуп атат. Ошол эле мезгилде биз бул мыйзамдарды биз өткөзө албай жатабыз да. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргыз Республикасынын мамлекеттик желегинин күнүнө байланыштуу элге жасаган кайрылуусунда саналуу эле жылдар мурдараак айрымдар Кыргызстанды теңсинбей мамлекет боло албайт деп өйдөдөн карашчу деди. Бул сөздү айтуу менен президент элден өтө эле обочо экенинен кабар берет дешүүдө. Анткени ар дайым мыгы келген жерден эле өзүн мультимиллионермин деп мактап жүрүп, чыныгы кара таман калктын жашоосунан кабары жок экенин, алардын күнүмдүк турмуш тиричилигиндеги азабы менен тозогун көрбөй, той аш өткөрүүнүн ордуна Атамбаев ЭАЭПдеги көйгөйлөрдү чечсе жакшы болмок дешип эл нааразы. Кийинчерээк алдыдагы сюжетте кеп болот. Өткөн жылдагы Чолпон Атада өткөрүлгөн көчмөндөр оюндарына кеткен 3 миллион доллар чыгымдын чыры убакыттын өтүшү менен эстен чыкты. Бул оюнду өткөрүүгө өтө шашылыш сап ордош элди таарынтты. Ошол эле учурда Кыргызстан демократиянын аралчасы деп Евро биримдикти ишендирип келгени менен учурдагы анын адам укуктарына жасаган кадамдары Европа башчыларын таң калтырууда. ЭАЭПтин алкагында Кыргызстандын экономикасынын жеңил өнөр жайын кармап турган тигүү, эт сүт өндүрүү тармактары таптакыр жолго салынган эмес. Дыйкандар менен фермерлер өндүрүлгөн азыктарын кайда өткөрөрүн билбей, экспорттоо мүмкүнчүлүгү жок болуп келсе, Евразиялык биримдикке кирүү менен лабораториялардын жоктугу элди таптакыр өксүттү. Мындан улам той аш юбилейге кетирилген каражаттардын эсебинен жок дегенде бир лаборатория салып койсо, элге чоң сооп болмок деп Кара таман эл нааразы. Өмүрбек Текебаев авиакырсыкка кабылган жүктүн ээси тууралуу жарыяланган маалыматтар далилдүү экендигин айтты. Бул тууралуу Атамекен фракциясынын лидеринин жактоочусу Искен Афиджанов коомчулукка жарыялады. Учурда бул маалымат жалган экенин элге жеткирүүгө болгон аракет жумшалып жатат. Укук коргоо органдары бул жалган документ экенин маалымдады. Бирок жалгандыгын тастыктаган эч кандай аракеттер көрүлө элек. 16 январ күнү Манас аэропортунун жанындагы Дача суу деп аталган калктуу тилкеге жүк ташуучу Боинг 747 учагы кулап түштү. Авиакырсыктын себептери менен бирге эле учак анын ичиндеги 85 тонна жүк кимге таандык экендиги иликтене баштады. Бул жүк контрабанда жана жүктүн ээси жогорку кызматты ээлеген адамдар болушу мүмкүн деген күмөнөйлөр ошондо эле пайда болгон. Өкмөттүк комиссия алгач Гонконгтон жүк алып келе жаткан учак Манас аэропортунан май куюп алып эле кайра Стамбулга учуп кетмек деген расмий маалымат таратты. Журналисттик иликтөө жүргүзгөн Азаттык радиосу кырсык болгон жерден кыргызча жазылган тиркемелерди таап чыгышты. Мынакей байкасаңыздар. Эскертүү зажигалканы күйгүзгүчтү колдонордун алдында нускаманы окуп, анда жазылганы сөзсүз аткарылат. Мен биринчи жолу көрүп атам, чындап эле ушундай Кытайдан келаткан нускама, анын үстүнө кыргыз тилдеги, бул да телефондук экен. Күйгүзүүчү спиралди эч качан кармоо кылак, калпакта көрсөтүлгөн багытка ылайык ачкыла.
А, бул зажигалка экен. Бул окуядан кийин эле мурда учактын ичинде 85 тонна жүк болгон деген өкмөттүк комиссия 76 тонна жүк болгонун айтып чыкты. Ошондой эле ал жүктүн бир бөлүгү Түркияга барып, кайра Кыргызстанга келмек деген маалымат таратышты. Бирок Кыргызстанга келчү жүктүн ээси деп аталган Казакстандын GTI Казакстан LLC компаниясы меники болчу деп ошондон бери таптакыр айта элек. Бажы кызматында дагы көп суроолор жатат. Балким буга чейин ошол Кытай аркылуу авиакаттан менен көп контрабандалык жүктөрдүн ташылып келдат деген коомчулуктагы суроо мындай чын болушу дагы мүмкүн деген ойго жетелендик. Анткени ошол контрабанданы, миллиондогон контрабанданы ташып келаткан уюлдук телефондорду ошол бизнестин ээлери, салыкты жашырган, алдамчылыкка жол берген бизнестин ээлери бүгүнкү күндө эркиндикте. Ошол күндөн ушул күнгө чейин каргаш алуу жүктүн ээси табыла элек. Бир заматтын ичинде кылмыш ишин козгоп, өлкөндөй фракция лидерин камап койгон улуттук коопсуздук кызматы 1,5 айдан бери ушул иштин бетин ача албай койду. Эми буга көп тил убактын кереги жок. Эгерде бул мамлекеттер менен сүйлөшө калып эле мына биздин алардын элчиликтери бар да. Алар менен сүйлөшүп мына Гонконгго учуп алып келген канча убакыт керек? Ар бири айрым текшерилген 1 жума деп койду. Турцияга барып келсин. Аерден бир 4-5 күн керек турду. Ну, 1-2 жумада муну бүтүп койсо болот эле. Жакшылап, эгерде текшере турган болсо. Бирок 2 жума эмне бүтүрүп берет мен билбейт аны. Өз алдынча иликтөө жүргүзгөн Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев жүктүн ээси ким экендигин аныктаганга аз калган. Чет өлкөдөн келип маалымат жыйын бергиче камакка алынды. Анын аманатын аткарган ишенимдүү өкүлдөрү Өмүрбек Текебаев алып келе жаткан документтин көчүрмөсүн окуп беришти. Секретная особая важность. Лично. Ну, указан номер досье. К сведению руководителя аппарата президента Турецкой Республики. Авиакатастрофа, происшедшая 16 января 2017 году в столице Кыргызстана, в городе Бишкек, турецкого грузового самолета и проведенные нами разведывательно-оперативное мероприятие в итоге дали результаты. У нас, вы прекрасно понимаете, таких результатов нету. Этот результат был уже известен, что находящийся в самолете груз, сотовые телефоны, компьютеры, изделия, электроники, деньги, драгоценные металлы и камни принадлежали президенту Кыргызской Республики Атамбаеву и его супруге. В организацию погрузки груза стоял гражданин Турции по прозвищу «Гремучая змея» с группой членов ОПГ, состоящей из граждан Турции и Кыргызской Республики. Атамекен партиясынын юристтери жарыялаган материалдар далилдүү. Бул тууралуу учурда камакта жаткан Өмүрбек Текебаев коомчулукка өзүнүн жактоочусу аркылуу билдирди. Сам Өмүрбек Текебаев уточняет, что это оперативная информация, которую он лично намеревался обнародовать с предоставлением подтверждающих документов сразу же после прилета из командировки в Австрию. Но был задержан ГКНБ. Маалымат жыйынын катышуучулары көргөзгөн жана интернетке чыккан кагаздар бул документтин нускасы эмес. Азыр аны ачыкка чыгаруу же кайсы жерде экендигин айтуу өтө кооптуу болуп жатканын айтты дейт жактоочу. По словам Омурбека Текебаева, оригиналы документов хранятся в надежном месте и руках. Возможно, даже за пределами Кыргызстана. Отмечается, что в случае, если жизнь и здоровье оппозиционного депутата Омурбека Текебаева, который находится сейчас в руках действующей власти, а также его юристам будет угрожать опасность, оригиналы документов будут незамедлительно опубликованы в отечественных и зарубежных средствах массовой информации. Кырсыкка кабылган учактын ичиндеги жүк көпчүлүккө белгилүү болгону менен бардыгы бул тууралуу ооз ачкандан коркуп жатат. Кыргызстандын аба майданында контрабанда бар экенин Белоруссия президенти мурда эле айтып чыккан. 2016 жылдын сентябрь айында Бишкекте өткөн юбилейлик саммитте Александр Лукашенко Алмазбек Атамбаевга кайрылып, "Биз сиздер бул жакта эмне менен алектенип жатканыңарды жакшы билебиз" деген. Белорустардын батькасы ошондо Кыргызстан аркылуу Яйыптын аймагында контрабандалык товар кирип жатканы тууралуу ачык билдирген. Гонконгдон келе жаткан товар Алмазбек Атамбаевдин жана анын жубайына таандык болгон деген маалымат тараганына 3 күн болду. Улуттук коопсуздук кызматы бул маалыматтар жалган деп билдирди. Эгер бул маалымат жалган болсо анда чындык каякта деген суроо коомчулукта кызуу талкууланууда. Болот Абдыжапаров, Ринат Элиманов, сентябрь. Президент Алмазбек Атамбаев Владимир Путиндин Бишкекке болгон иш сапарындагы маалымат жыйынында Кыргызстанда болуп өткөн эки революциянын автору жана ээси өзү экендигин жарыялады. Ал эми үчүнчү революцияны кылбайм деди. Бул тууралуу пикирин Атамекен партиясынын мүчөсү, коомдук ишмер Болот Шер сентябрь телеканалына билдирди.
28 февральда 2017 жылы Атамбаев Россиянын президенти Путиндин алдында чыгып 2005 жылкы дагы 2010 жылкы дагы революциянын автору менмин деп мойнотту. Мен ойлоп жүрүпмүн. Революциянын автору кожоюн эли ко деп. Көрсө жаңылышыппын. Демек муну менен Атамбаев 2005 жылы болуп өткөн 2010 жылы өткөн мародёрлуктарды өз мойнуна алды. Муну менен Атамбаев 2005 жылы 2010 жылы революцияда жапа тарткандардын дагы шейит кеткендердин дагы бүт жоопкерчиликти өз мойнуна алды. Муну менен Атамбаев 2010 жылы болуп өткөн Ош кыргызчалык окуясындагы автору менмин деп мойнуна алды. Биз Атамекен партиясы революцияга каршыбыз. Биз Атамекен партиясы төңкөрүшкө каршыбыз. Бирок өзүнүн кылып аткан иш аракети Атамбаевдин мен ойлойм 3-чү революциянын автору да өзү болот окшойт. Кыйноолорго каршы улуттук борбордун өкүлдөрү бүгүн 3 мартта парламенттеги Атамекен фракциясынын лидери депутат Өмүрбек Текебаевдин абактагы абалы менен таанышып чыгууну көздөп жатышат. Бул тууралуу мекеменин жетекчиси Нурдин Сулайманов Азаттык радиосуна билдирди. Анын айтуусунда депутат менен жолугушууга уруксат берүү өтүнүчү кечээ УКМКга жолдонгон. Атайын кызматтын жетекчилиги азырынча жооп бере элек. Бирок Сулайманов жолугушуу бүгүн түштөн кийин болушу мүмкүндүгүн жана мекеменин терапевт дарыгери да кошо барарын айткан. Кыйноолорго каршы улуттук борбордун кызматкерлери камактагы эл өкүлүнө 1 мартта да кирип чыгышып, Текебаев тергөө абагындагы шартка доомату жок экенин билдирди деп кабарлашкан. Белгилей кетсек, бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Алмынбек Шыкмаматов да УКМКга саат 9:00 чакырылган. Түшкү тыныгуудан кийин 15:00 кайра УКМКга кирген Шыкмаматов азырда сурактан чыга элек. Дээрлик бир күн боюнча аталган мекемеде сурак берип жаткан эл өкүлү менен азырынча байланыш боло элек. Нааразы болгон эл Текебаевдин боштондукка чыгышын талап кылып, күнү түнү суукка карабай базар коргондо Ош Бишкек жолунун боюнда турушат. Бүгүн митингчилерге Ош, Алай, Өзгөн, Баткенден 50 чукул киши келип кошулуп, өз ойлорун ортого салышты. Айтканынан кайтпаган эл бийликтин мыйзамсыз иш аракеттерин санап түгөт алышпай, бул бийликтин жарыгы элге эмес, шылуундарга, Батукаевка окшогондорго тийүүдү дешет. Митингтин жүрүшү кийинки материалда. Текебаевка! Башарды! Чапановка! Башарды! Базар коргондон нааразычылык билдирип турган элге Ош Баткен областарынан тургундар келип кошулуп, кыргыз бийлигинин көзү май басып, адилет, акыйкат, чындык деген нерселерди таптакыр эстен чыгарып, жалган жала, алдамчылык, арамзачылык менен достошконун айтышты. Алардын айтымында кыргыз элин бөтөн элге уят кылбаган, туура жана так сүйлөгөн, дүйнөгө атагы чыккан кыргыздын жалгыз саясатчысын камоо чоң адашкандык. Бийлик көзүн ачып, ажыдардан адамга айланышы керек. Жана жалгандын өтөрүнө эмес, дача суудагы окуянын өтөрүнө чыгышы керек. Дача суудагы самолеттин кыйлашы канча адам өлдү? Мына ошону документтердин баары алып келгенди билип алып, мына ушундай акыбага келип атат. Атайын Ош Баткенден келген митингтин катышуучулары Текебаев жана базар коргон эли жалгыз эмес экенин эске салышты. Адилеттүү чечим кылып, ачыкка уйгамага чыгарып, адилеттүү чечим кылбаса жер жерлерде биздин түзүлгөн комитеттер баардыгы чыгууга даяр турат. Кечээки күнү Жылкыбаев деген бирөөсү азаттыкты ыңгайсыз суроолорунда айтып атат. Дүйшөн Чотоновдун эч кимиси жок, жөн эле туруп атканын эмне деп атасыңар? Бизде мына баарыбыз турабыз, мына турабыз, бизди көрүп алсын. Ошто, Алакуда, Каракулжада, баардык жерде биз Текебаев каза келеген санчага колду салып, мына жатып отурганына бул буйрук келип атат.
Текебаев 2005-чи, 2010-чу жылдары кыргыз мамлекети жол таппай туң уюкка кептелип, кайсыл жолго барарын, кимден жардам сурарын билбей туруп калганда, кадимки кыргыздын улу Өмүрбек Текебаев кыргыз мамлекетин мыйзам талаасына алып келип, туң уюктан суруп чыгып, жол көрсөткөн инсан. Мына ушундай сөздөрүн чындык үчүн чыркырап чыккан митингчилер билдиришти. Жүздөгөн, миңдеген адамдар даяр турат. Биз бүгүн силер менен биргебиз. Биз canımızı dahi ayavay adliyetlülük için bu kanga toyvayan birlikmene güreşüge daim dayarız. Rusya memleketinin prezidenti Urmaktu bizim Vladimir Vladimirovich Putin gelip kalgandığına baylanıştı. Oruçta tolkuğan elde aran toktattık gün ortasına şey. Bu birliktin carıgı kinge tiyo da. Aziz Batu kaypatıydı. Kilen çal uzattı. Bu birliktin carıgı kinge tiydi. 20'nin dolardan Сирияга согушка кетип аткандарга паспорт саткан сакташка тийип атат. Бул соттук бийлик, аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги. Азыр эки бийликти басышып алды. Эмне таластыктар жана башка эл жемектарга жарык тийсин деп революция кылдыбы? Алар эмне үчүн жоопко тартылбайт? Бул митингке Ош Баткен областарынан дагы чындык издеген жарандар келип кошулушу жөнүндө сөздөр айтылып, жала жабылып камалган Текебаев менен Чотоновтун боштондукка чыгаруу талабы күндөн күнгө күч алары белгилүү болду. Байсалбек Кадыралиев, Алимбек Равшанбек уулу, Сентябрь. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин жана көрүнүктүү мүчөсү Дүйшөнкул Чотоновтун камалышы боюнча партия мүчөлөрү туш тараптан чогулуп, сүйлөшүүлөр жүрүп жаткан учур. Жер жерлерде элдин нааразычылыгы күндөн күнгө күчөп бара жатканы бүгүнкү жыйында да айтылды. Кененирээк кийинки сюжетте. Атамекен партиясы түгүнгөн сайын түтөгөн, түтөгөн сайын күчөгөн партия. Атамекен башынан эки жолку революцияны өткөргөн. 2007 жылкы парламенттик шайлоодо жеңишке жетишкен. Бирок Бакиевтер шайлоо жыйынтыгын бурмалап өткөрбөй койгон. Учурда лидери Өмүрбек Текебаевдин камалышына нааразы болгон партия мүчөлөрү Кыргызстандын туш тарабынан чогулуп, алдыдагы пландарды талкуулап жаткан учур. Ошол 2010 жылы алып келинген парламенттик башкаруу системасын коргоо ошол багыттарда башын бириктирип жер жерлерде, райондордо бизде ушул коргоо комитеттери түзүлүп, бүгүнкү күндө болуп калды, өздөрүнүн ишин азыр жүргүзүп атат. Бул мен дагы ошону белгилеп айтып коюшум керек, бул бир эле ушул Атамекен партиясынын менен эле чектелген жок. Азыркы күндө Базар Курбан акимчилигинин астында боз үй тигилген, ал жерде ошол коргоо комитетинин адамдары лидерибиздин айылы Акман айылынын жолдун четине дагы бир боз үй тигилип, ал жерде нааразычылыгын билдирип атат элдер. Саясий кеңеште чогултуп иш алып барып жатат, элге түшүндүрүштөр болуп жатат. Эми ал жерде чын айтканда биздин оюбуз боюнча бул Өмүрбек Текебаевди камоо деген бул өзүн жалгыз камаган жок. Ал жерде Кыргызстандагы болгон демократия камап атат, сөз эркиндигин камап атат. Бул азыркы бийлик 2010 жылы камалган үйлөрдү башкаруу тоталитардык режимди эркиндикке чыгарып атат. Биздин Кыргызстандагы демократиянын камалы сөз эркиндигин камалы. ЗДПКдан чыккан Алмаз Шаршеновдун кылып аткан иши элди ушунчалык өкүндүрүп, кайгыга батырып, Өскөл областта баягы мыйзам негизинде чыгып өздөрүнүн оюн пикирин билдирип, бирок мыйзам иштерге барбаганга биз эме кылып атабыз. Президент Атамбаевга жана анын партиясына болгон элдин нааразычылыгы бышып жетилип калды. Акыйкатсыздыкка нааразы болгон жарандар учурда кийинки кадамдарын ойлонууда, дейт Нарындан келген өкүл. Нарын областында Алмаз Шаршеновичке КСДП партиясына болгон нааразычылык өтө күч болду айрыкча. Ошондуктан бир гана Өмүрбек Текебаевди колдоо гана эмес, бир гана Атамекен партиясынын мүчөлөрү эмес, азыркы бүгүнкү бийликке каршы, бүгүнкү бийликтин жүргүзүп аткан саясатына каршы көп нааразычылыктар бар, ошонун баары биригүү процесси жүрөт. Өмүрбек Текебаев жана Дүйшөнкул Чотоновго карата бийликтин мыйзамсыз аракеттерин токтотууга болот шер өзү киришти. Ал 2010 жылы Бакиевдик бийликке чечүүчү сок курган таластагы 6 апрелдеги көтөрүлүштү жетектеген. Мы тоже выражали протесты, все наши партийцы, все граждане. Я хочу отметить, что за последнее время число наших сторонников и граждан, которые обращаются с вопросом, как можно вступить в партию Атамекен, оно увеличивается. Город Бишкек, мы провели заседание координаторов по районам города Бишкек.
У нас в ближайшие дни назначена городская конференция, встреча с активистами, и мы чувствуем, что очень серьезно большое количество людей недовольны сложившейся ситуацией, потому что речь идет о нарушении закона, речь идет о политическом преследовании партии Атамекен. Карт тарыхы бар партияның мүчөлөрү апрель революциясынан соң кайрадан кызыл желегин көтөрүп, демократия үчүн митингге чыгабыз деп ойлошпосо керек. Бирок Атамекендин жардамы менен келген бийлик Атамекенге куугунтук кылып, лидерин камап коюусу Атамекенчилерди кайрадан улуу жүрүшкө аттанууга аргас кылды. 5 мартта Атамекен партиясынын шаардык жыйыны өтөт. Учурда партия мүчөлөрү жер-жерлерден мобилизацияланып жаткан учур. Марат Төлөмүш уулу, Сүйүн Асанбеков, сентябрь. Социалдык тармактын колдонуучулары Маевскийди кайдагы ишкер, инвестор болушу мүмкүн деп нааразы болушууда. Ал жеткен алдамчы жана шылуун экенин федералдык кызматтын соттук аткаруучулары 2011 жылдын 7 декабрында 89 521 рубль 15 тыйын карызын төлөтүү боюнча атайын чакыруу кагазын жөнөткөнүн жарыялашты. Силер айтып жаткан инвестор кайсы каражатын Кыргызстанга салганы жатты эле. Эгер карызын төлөбөй соттук чакыруу келип жатса деп жазышууда. Бийликти күч менен басып алууга аракеттенген деп айыпталып жаткан камактагы оппозициячылдардын адвокаттары аларды актоону талап кылууда. Адвокаттардын бири Аким Токтолиевдин Азаттык радиосуна билдиришинче, Бишкектин 1-чи май райондук соту Кванычбек Кадыров, Бектур Асанов, Эрнист Карыбеков, Дастан Сарыголовго байланышкан ишти териштирүүнү аяктап калды. Бул аптада тараптардын жарыш сөзү бүтүп, айыпталуучуларга акыркы сөз берилди. 7 мартта аларга сот өкүмү угузулушу ыктымал, бирок адвокаттар сот мыйзам бузуу менен жана негизсиз жабык өткөнүн камактагылардын күнөөсү далилденбегенин билдирип жатышат. Мамлекеттик айыптоо Кадыров менен Асановду 15 жыл, Карыбековду 22, Сарыголовду 12 жыл көчөтүлгөн тартипте абакка кесүүнү сураган. Булардын ичинен Дастан Сарыголов гана былтыр бир нече ай УКМКнын абагында отуруп, ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылган. Калганы камакта. Бишкек шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы проспектинде дипломатиялык номер тагылган автоуна эки машина менен кагышкан. Бул тууралуу окуяга күбө болгон жаран Спутник Кыргызстан агенттигинин WhatsApp номер аркылуу билдирди. Анын айтымында окуя 2 мартта саат 18:00 чамасында болгон. Жол кырсыгы мен барганга чейин эле болуптур. Окуя болгон жерде тез жардам менен кайгыл милициясы иштеп жатыптыр. Дарыгерлер адам өмүрүнө зыян келбегендигин айтышты, деди күбө. Ал ошондой эле кырсык болгон учурда жолдор тайгалак болуп калганын баса белгиледи. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын кайгыл милициясы жол кырсыгы болгонун тастыктап, анын чоо жайы иликтенип жаткандыгын маалымдашты. Азырынча жол кырсыгына кабылган машина кайсы элчиликке таандык экени такталууда. Жакында Жогорку Кеңешке КСДПдан жаңы депутат келет. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиянын аппаратынан 24 маалымат агенттигине билдиришкен. Алардын айтуусунда учурдагы депутат Тилектеш Исаев өз каалоосу менен мандатын тапшырат. Бул депутат өзүнүн мыйзам чыгаруудагы ишмердиги менен элдин эсинде калган жок. Ошентседен мурда Газпромнефть Аэро Кыргызстан компаниясынын жетекчиси катары элдин эсинде. Андан сырткары ишкер болгон соң өздүк жеке менчик батири бар экендигине карабай, депутаттарга берилүүчү кызматтык батирге жайгашканы менен белгилүү. Мындан улам жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү буга карата сын пикир айтканда гана ал жерден көчүп кеткенге мажбур болгон эсибизде. Анын ордуна эми тизми боюнча Канатбек Киризбеков келмекчи. Эске салсак, Киризбеков юридикалык академиянын ректору болуп иштеп келген. Киризбековтон кийинки эле тизмиде президенттин аппаратынын мурунку чиновниги Икрам Илмиянов келе жатат. Сырттан баам салып тургандар Илмияновдун марага жакындап келе жатканын, аны эптеп парламентке алып келиш үчүн КСДП өздөрүнүн айрым депутаттарына прокуратура аркылуу кылмыш козгосо да садага чабууга даяр экен дешүүдө. КСДПнын депутаттары бүгүн фракциянын жыйынында саламаттык сактоо министрин бошотолу деген аракети ишке ашкан жок. Фракциянын жарым жартылай депутаттарынын сунушун калганы кабыл алган жок. Бул фактынын өзү бийликчил партиянын ичинде жада калса, бири-бирине жана партиялаштарына ишенбей калгандыгынын белгиси деп белгилешти айрым байкоочулар. Жалпы өлкө боюнча 90 миңге жакын аз камсыз болгон үй бүлөлөр бар. Алардын мындай абалга кептелишине эң ириде өлкөдөгү артка кетип жаткан экономика себепкер болсо, экинчиден өкмөттүн чабалдыгы таасир этүүдө. Учурда мындай жакыр үй бүлөлөр өкмөттөн, депутаттардан жардам күтүп карайлап турган кези. Мындан улам президент өзүн өзү мультимиллионермин деген сөзү канчалык деңгээлде моралдык нормага туура келери коомчулукта суроо жаратууда. Теманын уландысы кабарчыбыздын кийинки материалында. Гүлмира Болотбекова жолдошу каза болгон соң 4 баласы менен Батирде күн кечирет. Өзүнүн ден соолугу начарлап, учурда баса албайт. Майыптык үчүн чыккан 1000 сом пенсиясынан башка келешеси жок үй бүлө, барбаган жери, какпаган эшиги калган эмес. Күнүмдү оокатка эч жетишпей. Карта неме барам жардам сурап, кошуналарыма чыгам, нан сурап,
Балдарымдын кийим кечеси жок көрүнгөндө бут кийимдерин кийип чоңоюп келесиң. Буга чейин 7 жолу операция болгон каарманыбызды учурда улуу баласы мектепти таштап карап отурат. Паспорт системасындагы коррупция бул үй бүлөгө да таасир этип, каттоо кызматындагылар $200 акча алышып, жасалма паспорт жасап берген. Мындан улам балдарына жөлөк пул тапшыра албай, жалаң элдин жардамы менен гана жашап келеткан үй бүлөнүн өкмөткө болгон таарыны чечексиз. Өкмөт деле ушундай жетимдерге, жесирлерге караса болот эле го. Биздинде чоңдор кимди карайт, каякты карап жүрөт? Эже атты баштылар пособие алып, балдарына пенсия алып жашап атат го. Менде акыр укугум жокпу бул Кыргызстанда? Же жерден чыга калган жокмун, же башка мамлекеттен келгеним жокко? Борбор калаанын Ленин районуна караган бул аймакта турмуштун айынан өлкөнүн булуң бурчунан келген адамдар арбын. Кепеге окшогон шарты жок үйлөрдө күн көрүп жаткандардын абалы менен таанышканы, депутаттар шайлоого жакын гана келгени болбосо өкмөт өкүлдөрүнөн кабар жок. Эми биз эпти тамак ашыбыз, жейбиз, жана окшогон бейбет чаралар, алар Америкадан келген жок да. Ушуларга да бир көңүл буруп койсо, эми паспорту жок болсо башка иш, пропискасы жок болсо башка иш, пропискасы макул, мынтип жардам беребиз деле до сих пор 4 баласына, 5 баласына дагы эме албайт. Же пособие албайт, же пенсия албайт. Айтып атат го, 1000 сом пенсия чыккан, 1000 сом пенсиясы бир да бир тыйын кошулбаптыр. Ошонусуна кошулуп эптеп квартплата менен жашайт. Бирок мындай шартта жашаган өлкөдө миңдеген жараандар бар. Алар менен иш алып барган социалдык өнүктүрүү министрлиги жакырчылыкты эл аралык долбоорлор аркылуу гана жоюп жаткандыгын белгилеп, өкмөт тарабынан жасалып жаткан конкреттүү жумуштарды айта албады. 2016 жылдын ушул сентябрында атайын ушул жакырчылыкты жоюу боюнча атайын кеңеш түзүлгөн да. Бул кеңештин башында биздин Кыргыз Республикасынын премьер министри турат да. Ошол кеңеште атайын иш чаралар да бекитилген. Бул кеңештин ошол иш чараларын кеңештин секретариаты болуп биздин министрлик эсептелинет. Өлкөдө айрым жараандар кези келгенде жегенге наны жок отурганда өкмөт сырттан келген ири насыяларга оюн зоок, той топурларды өткөрүп жатканы белгилүү. Ал эми кайсы өлкөгө барып ким менен жолукпасын өзүн эбегейсиз баймын деген президент Атамбаев өз элинин мынтип башчылангач отурганын билет бекен деген суроодо жар албай койбойт. Когда Атамбаев стал уже миллионером, многие сегодняшние миллионеры только бизнес начинали. Саламбеков только начинал. Бабанов учился в сельхозакадемии в Москве. А я уже был здесь долларовый мультимиллионер. Я хочу об этом еще раз напомнить. Элдин эсебинен заңгыраган хан сарайларды салып, чет өлкөдө эс алып чардаган чиновниктер чыныгы турмуштагы мындай жараандарды унутпаса деген гана тилек. Рустам Алымбаев, Сентябрь. Президент хан сарай салган Арашан айылында жаңы конуш орун алган. Жаңы конуш жаңы жашоочуларды жакшы жаңылыгы менен кубандырган эмес. Себеби ал жерге отурукташкан жашоочулар 4 жылдан бери свет, суу, жол маселеси чечилбей келгенине нааразы. Бул туурасында кененирээк кийинки материалдан маалымат аласыздар. Президент хан сарай салган Арашан айылында жаңы конуш орун алган. Ал жерге отурукташкан 20дан ашык түтүн убагында айыл өкмөткө жол менен светке 5000 сомдон чогултуп беришип, учурда акчадан дагы жок. Жергиликтүү бийлик социалдык көйгөйүн чечпей жатышканын айтышат. Учурда жаңы конуштун тургундары айла жоктун айласын кылып, түрктөрдүн жаңы салынган мечиттин жанында жашагандар үйлөрүнө свет, суу тарттырып алышса, алыс жашагандары чырак менен жашап, арыктан аккан сууну ташып ичишет. Мына жол жок, бияктын баары суу каптайт бо. Көчөнүн баарын каптайт, тигилердин үйлөрүн каптайт, монтип светтерди бул мечиттен тартканбыз. Ошо биякта качан столба коюлат, качан жолу жасалат эч ким билбейт. Мына сурайбыз, качан эметилет, мына эртең, мына бир айдан кийин, мына жаз келсин, анан күз келсин, ошо менен кайра эле кыш келет. Ошону жол эң биринчи проблема да. Ушул жерден жаз келгенден баштап баткак лай болуп баштайт. Мен өзүм тракторум бар, трактор менен жерде жашагандарга түрт берип турам. Назгүл Жаныбаева жаңы конушта жашаганына 4 жыл болду. Жаңы конуш деп аты аталганы менен бардыгы жап жаңы болуп кубандырган эмес. Үйүнө свет менен сууну мечиттен тартып алса, ылай баскан жол күн жылганда жөө эмес, машина менен өтүү мүмкүн эмес деген айтты. Ошо биз биякта жашап келгенибизге 4 жыл болуп калды. 4 жылдан бери жыл сайын бир 3-4 заявление жаздык, арыз жаздык да. Арыз жазып, болгон ошо сурообуз, болгон маселебиз, болгон ошо айыл өкмөтүнөн суранычыбыз суу менен жол, анан светтин маселеси.
Жаңы конуштун чечилбеген свет, суу маселеси боюнча Арашан айылынын айыл өкмөтүнө кайрылсак, мага кат жолдосоңор гана кабыл алып, жооп берем деп баш тартты. Канча болду сиздин шайланганыңызга? Мага кат берсеңер, кат официальный келип, ким чыкты? Вот. 5-чи мартта жаңы конуштун тургундары Арис программасына киргизүүнү талкуулашат. Бирок муну менен Арашан айылындагы жаңы конуштун жашоочуларынын социалдык көйгөйү чечилерине азырынча кепилдик жок. 5-чи мартта сельский сход болот, сельский сход. Ал жерде ушул 2017 жылдын жылга кылынган тиги программалар сүйлөшүлөт. Программалар. Силер ушул бүгүн мына берде маселе болуп атат. Деген новостройка деп Арашанда жаңы новостройка берилген 430 түтүн бар ал жерде. Вот анан бул жылы Кудай буйруса 2017 жылды год новостройки деп жарыялатабыз. Ошо жаңы конуштагылар кара ала чыгымдын кеңдиги дегендей президенттин хан сарайындай шарт болбосо дагы суу, жол чырак өңдүү маселелерибиз чечилсе деп отурушат. Президенттин туулуп өскөн айылына канатташ жайгашкан айылдын тургундарынын маселеси чечилбей турган чакта Дача суу айылынын жашоочуларынын Бишкек шаарында менчикке бериле турган жердин жоктугунан улам жер бөлүп берүү өтүнүчү четке кагылганы маалым болду. Өлкө аймактарында мамлекеттик туу күнү белгиленүүдө. Ош шаарынын Борбордук айынтында мамлекеттик туунун 25 жылдыгына арналган Желбирей бир эркиндиктин желеги аттуу майрамдык иш-чара өттү. Иш-чаранын жүрүшүндө жаш активисттер тарабынан даярдалган концерттик программа коюлуп, анда сергек жашоого үндөө менен велосипедчилер өлкөнүн желегин кармап өтүп, кыргыздын 40 чоросу тууну желпип өлкөнүн эркиндигин даңазалашты. Ушундай эле туу күнү Бишкек шаарында да өттү. Андан сырткары Нарын шаарынын Борбордук айынтында дагы мамлекеттик туу күнүнө карата иш-чара уюшулду. Ак калпак кийип туу көтөргөн окуучулар, студенттер жөө жүрүш жасашты. Ошондой эле Жалал абад шаарынын Борбордук мамлекеттик туу күнүнө карата жана 5-чи март ак калпак майрамына карата жөө жүрүш болду. Майрамдык салтанат учурунда 5000ге чукул кишинин катышуусунда кийим ырдалып, мамлекеттик туу көтөрүлдү. Ушундай эле майрамдык иш-чара Баткен шаарында дагы өттү. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун кабыл алынгандыгына 25 жыл толду. Албетте, ар бир кыргызстандык үчүн бул чоң сыймык. Анткени ар бирибизде эркиндик, өзүбүздү таанытта билчү байрагыбыз бар. Бүгүнкү күндөгү көктө желбиреген желекти кабыл алуу дагы оңойго турган эмес. Учурунда зор эмгекти талап кылган желектин жаралуу тарыхынан кийинки материалдан биле аласыздар. 1992 жылдын 3 мартында мамлекеттик туу кабыл алынган. Туу Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин токтому менен бекитилген. Мына ушул токтомду кабыл алууда легендарлуу парламентте желектин бир нече үлгүсү сунушталып, алардын ичинен добуш берүү аркылуу азыркы туу тандалып алынган. 100 ашыгы кыскарып-кыскарып отуруп, эң акыры келгенде мына ушу парламенттин карашына 3-4 гана вариант келди. Ар түркүн ой пикирлер болду, бирок добушка койгондо мына ушу кызыл байрак өтүп кетти. Ал эми желектин бир түстүү кызылдыгы эрдикти жана тайманбастыктын символу деп белгиленсе да, туунун түсү бүгүнкү күнгө чейин ар кандай талаш тартыш пикир жаратып келет. Эми бул мамлекеттин белгиси болгон туу кийимин керип кабылганда ошон үчүн эң чоң талаш туу боюнча болду да. Желек желбеп турманча мамлекет болбойт деп ошо өзгөчө көңүл бурдук. Кыргызстандын байрагын кабыл алуу талкууланып жаткан мезгилде ошол убактагы бир катар жаш депутаттардын арасында Өмүрбек Текебаев да бар экенин жана ага кошкон салымы болгондугун ошол кездеги легендарлуу парламенттин депутаттары белгилей кетишти. Биздин эң жаш депутатыбыз Өмүрбек Текебаев болчу. Абдан курч, бирок тайманбаган, өзүнүн оюн, пикирин айткан. Агесте баягы талаша кетчүбүз, тартышка кетчүбүз, бирок ушундай жаш өсүп жаткан депутаттардын бири ошол. Ар бир мамлекеттин эркин, көз карандысыз мамлекет экенин айгинелеп турган албетте бул туу. Андыктан ар бир кыргызстандык тууну ыйык тутуп, ар дайым бийиктикте желбиретүүсү зарыл. Кымбат Тамир кызы Сүйүн Асанбеков, сентябрь. Казакстандын айрым депутаттары Астананы президент Нурсултан Назарбаевдин ысымына алмаштыруу демилгесин кайрадан көтөрүштү. Тактап айтканда, парламенттин эки палатасынын биргелешкен жыйынында эл өкүлү Дархан Калетаев 2008 жылы дагы бул маселени көтөрүп чыкканын айтты. Өткөн жылы дагы Нурсултан Назарбаевдин ысымын Астанага ыйгаруу тууралуу демилгени референдумга алып чыгууну парламенттин айрым депутаттары сунуштаган эле.
Америка Кошмо Штатынын жаңы дайындалган ички иштер министри Райан Зинке биринчи жумушчу күнү ковбойдун кийимин кийип ат минип келип баардыгын таң калдырганын NBC News телеканалы билдирди. Монтана штатынан республикачыл конгрессмен ички иштер министрлигинин башчылыгына Сенат тарабынан 1 мартта дайындалган. Зинке мындай кадам менен жаратылышта өзгөчө улуттук паркты коргоого дилгир экенин көрсөткүсү келген. Эмал АКШнын 53-чү ички иштер министри болуп калды. Американын ички иштер министрлиги башка мамлекеттин министрликтеринен айырмаланып, укуктук тартипке жооп бербестен федералдык өкмөттүн карамагындагы жаратылыш ресурстарды жер байлыктарын башкаруу үчүн жооп берет. Астанада 15 жылдан бери жашаган 67 жаштагы Дүйшөн Шаршынов жуманын жекшемби күндөрү Кыргызстандан барган мигранттардын балдарына эне тилин окутуп келет. Шаршынов 2006 жылы Кыргызстандан Астанага көчүп келип, бир катар билим берүү мекемелеринде мугалим болуп эмгектенген. Өткөн жылдан тарта Кыргызстан Астана улуттук маданий бирикмесинин жекшемби мектебинде кыргыз мигранттардын балдарына кыргызча үйрөтө баштады. Ал эми жогорудагы мектепте окуган жүздөгөн кыргыз балдардын ичинен туруктуу жашаган 30га чукул бала жекшемби мектебине тандалып алынганын белгиледи. Жекшемби мектебинде кыргыз тилинен сырткары Манастану, кыргыз бийи, улуттук музыкалык аспаптар, кол өнөрчүлүк ийримдери дагы бар. Кыргыз тили боюнча сабак берип атам. Себеби мен өзүм кесибим физик болгон менен мен кыргыз тилине өтө жакын адаммын. Жекшембилик мектепте классыбызда бир 30га жакын окуучубуз бар. Кыргыз тилин окуу боюнча бизде 2 деңгээлде өтөт. Баштапкы деңгээл, анан улантуучу деңгээл. Улантуучу деңгээлде баштапкы деңгээлде мисалы 1-чи класстан тиги 4-чү класска чейин окутабыз. Андан кийин 2-чи деңгээлде 5-чи класстан 8-чи класстарга чейин окутабыз. Шагиева көз жарар маалы келип калганын белгиледи. Президент Алмазбек Атамбаевдин кызы Алия Шагиева кош бойлуу сүрөтүн социалдык тармактагы баракчаларына жарыялады. Эскерте кетсек, сентябрь айында турмушка чыкканын, жолдошунун аты Костя экенин Шагиева социалдык тармакка сүрөт жарыялоо менен айткан. Өлкө башчынын кызы социалдык тармакка сүрөтүн жайгаштыруу менен көз жарар маалы келип калганын белгилеген. Алия Шагиева бир жыл мурун өзү тарткан сүрөттөрүн сатуудан түшкөн 200 миң сомду кайрымдуулук иретинде балдар үйүнө которуп, коомчулукка ат угулган. Ушуну менен бүгүнкү жаңылыктарыбыз соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар. Саламатсыздарбы? Ишембе күнүнө күтүлгөн аба ырайы менен мен Таттоо Розбаева тааныштырам. 4 мартта түнкүсүн мезгил-мезгили менен кар жаашы күтүлөт. Күндүз жаан-чачын күтүлбөйт, жолдор тоңголок, тайгак болушу күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метр секундасына жетет. Эртеңки күндүн аба ырайына көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Эртең баткен аймагында абанын температурасы түнкүсүн 1-4 градуска көтөрүлүп, күндүз 2-4 градуска жылы болушу айтылат. Ош облусунда түнкүсүн 3-5 градуска суук күтүлөт, ал эми күндүзү 1-3 градус жылуу болот. Жалал Абадда түнкүсүн 1-6 градуска чейин жогорулашы күтүлөт, күндүз 3-6 градус жылуу болот. Нарын аймагында түнкүсүн 9-11 градуска чейин суук түшүп, күндүз 8-11 градуска чейин төмөндөйт. Таласта түнкүсүн 3-7 градус суук болуп, күндүз 1-3 градус төмөндөйт. Ысык Көл аймагында түнкүсүн 4-6 градус суук болушу айтылат. Күндүзгү суук 1-3 градус төмөндөйт. Чүй өрөөндө түнкүсүн 1-2 градуска суук, ал эми күндүз 1 градуска жогорулайт. Борбор калабыз Бишкекте абанын температурасы түнкүсүн 6-8 градуска төмөндөп, ал эми күндүзү 1-3 градус жылуу. Сиздер эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.